Эми кезектеги жуп 93 килограмм салмак чейин бирдигинде. Демек эң оор салмактагылар бүгүнкү ушул 59 UFC 59 жана ошондой эле Pro Fight 24 турниринде жуптардын ичинен эң оору. Команда Айкөлманас. Ашмали Исламбек. Ашмалиев Исламбек. Да, сиздердин назарыңыздарда көк курстан чыкты анын атаандашы Кубанычбек Токтомуратов. Мастер спорта по валидуда. Мастер спорта по ММА. Профессиональный рекорд. Одна победа, ноль поражений и ноль ничьи. Команда Кыркчуро. Ему 26 лет. Токтомуратов. Кубанычбек. Бойцы в середину. Да, Кубанычбек Токтомуратов, ах кийимчен, кызыл бурчтан чыккан, ал эми көк мээлей менен Исламбек Ашымалиев. Исламбек Ашымалиев валитудо боюнча спорттун чебери, күрөш боюнча Кыргызстандын чемпиону, ошондой эле самбо боюнча спорттун чебери. Бою 1,85 м. Мына көк мээлейчен Исламбек Ашымалиевтин Алиман атандашы Кубанычбек Токтомуратов 1,70 м. Экөөнүн боюнун айырмасы 15 см, андыктан бул албетте беттеште өзүнүн таасирин бериши ыктымал, бирок салмактары албетте бирдей 93 килограмм. Исламбек Ашымалиев 32 жашка чыгып калды. Кубанычбек болсо 26. Кубанычбек дагы валитудо боюнча спорттун чебери болуп эсептелет. Азыр башы менен торду сүзүп алганга Кубанычбек аргасыз болду. Кубанычбек Токтомуратов Ош облусунан. Ал эми Исламбек Ашымалиев Карабалта шаарында жашайт. Бул деле мына Айкөл Манас Эрем дегенине караганда мына ушул Ош облусунун кулуну болсо керек. Машыктыруучу болсо Нургазы Амиракулов. Жана Исламбек Ашымалиев өзүнүн активдүүлүгүн бир аз болсо да көрсөтүп атат. Ошентсе дагы Кубанычбек Токтомуратовдун азырынча абалы начар эмес. Кадимкидей тең ата беттешти өткөрүүдө. Кубанычбек Кыркчоро спорт клубунун өкүлү. Буга чейин дал ушул Кыркчородон мушкерлер чыкты, бирок алар ийгилик жарата алган жок. Булардын салмагы 93 килограмм болгондуктан албетте өтө активдүү беттешти. Гонг жаңыргандан баштап аягына чейин өткөрүү бир аз татаалыраак, бирок ошентсе дагы биз бир топ кызыктуу беттешке азыр күбө болуудабыз. Кубанычбек Исламбекти мына бутуна жабышты дагы азыр жерге жыгып алуу аракетин көргөн жатат. Исламбек Ашымалиев 8 беттеш өткөрүп, төртөөсүндө жеңүүчү аталган, бирөөсүндө ой төртөөсүндө жеңил узасын тарткан. Азыр колун кайрып кеткенге аракет жасап атат. Өзү далысы менен жерде жатканына карабастан Кубанычбектин колун кайрыганга аракеттер бар, бирок бул позициядан колду кайруу үчүн бир аз башкачараак колдонушу керек болот. Жана ушул жерде Кубанычбектин колун кайрып кете алат болду экен. Исламбек дал ушундой мына колун кайрып ошентип бир аз өзгөрттү дагы, ийгиликти өз пайдасына чечип кетти. Исламбек Ашымалиев мына сиздердин назарыңыздарда кара торусунан келген Нургазы Амиракуловдун шакирти Айкөл Манас Ирем спорт клубунун өкүлү. Бирбек Буларкиев азыр мына ушул Исламбек Ашымалиевтин колун көтөрмөкчү. Победа держал Ашымалиев Исламбек. Исламбек Ашымалиевти жеңиш менен куттуктайбыз. Кубанычбек Токтомуратов татыктуу каршылык көрсөтүп аткан, бирок мына ушул колун алдырып койгондон кийин ал кырдаалдан чыгып кете алган жок. Германдардан колдоосун күтүп атат. Себеби ушул актоонго кирип ийгиликке жетүү албетте
анын артында көптөгөн эмгек турары белгилүү.